Тил бул эмне? Тил бул адам баласынын жалпы эле дүйнө таануусу, жалпы ой толгоосу ошол тил аркылуу ишке ашат. Демек адам баласынын тили болбосо ойлонгонго дагы, дүйнө тааныганга дагы бир мүмкүнчүлүк берилбейт. Ал эми эне тилди ала турган болсок, эне тил бул ошол кайсыл элдин өкүлү болсо, ошол маданиятты, ошол элге тиешелүү болгон баардык аң сезим, жалпы маданий байлыктар демек ошол тил аркылуу чагылдырылат, муундан муунга өтөт. Демек ошол тил аркылуу жалпы баардык баарлашуулардын баары жүргүзүлөт.